Temirler менен, мындай темирлер менен мусорный челектер жасайбыз. Убактысынын көпчүлүк бөлүгүн өзүнүн устаканасында өткөргөн Өмүркан Талканчиевдин жасаган эмгектерин Кочкор районунун Каракөңгөй жана жакынкы Жумгал районунун тургундары жакшы таанышат. Анткени кармандын колунан жаралган түрдүү темир буюмдар сапаты жана тыкан жасалганы менен айырмаланат. Өмүркан Талканчиев алгач жыгач менен жасалган буюмга кызыгып, сандык, бешик сыяктуу бир топ буйрутмаларды алчу. Бирок жыгач менен иштөө өтө майда жана көп эмгекти талап кылгандыктан нуктуу темир менен иштөөгө бурган. Учурда таштанды салуучу бул кутуларды жасап, кооздук үчүн ою чиймелерди түшүрүүдө. Эми темир менен деле талантты болуш керек го кичине. Анан жеңилирээк темир менен иштеген. Жыгач менен иштегенге караганда жеңилирээк. Жыгачтын көп жумуштары бар, темирдики азыраак экен. Бат бүтөт да жумушу темирдики. Жыгачтыкы көп убакытта. Ал эми сиз көрүп турган бул лифти каарман өзүнүн жер төлөөсүнө жасаган. 3 метр тереңдиктеги бул жер төлөөдөн картошка, пияз же дагы башка оор оокаттарды алып чыгууда кыйынчылык жаралгандыктан шатынын ордуна лифт жасап, анысы пайдаланууда. Биринчиден жер төлөөбүз тереңирээк болуп калды. Анан үстүнөн түшмө болгондо аябай оор болуп калат экен. Бир жакка көтөрүп чыгыш эле кыйын болуп калат экен анан ойлонуп жасадык, аракет кылып көрдүк, окшошту, жасадык. 500 килограмм көтөрүп азыр түшүрүп 500 грамм көтөрүп чыгат. Аябай жеңил болот экен, элге салса болот да, коркпой үркпөй эле 30 000 сомго салып койсо болот экен. Ал эми каармандын жубайы дагы чакан чачтара чачып, калкка кызмат көрсөтөт. Эмгектенүүнү жактырган жубайлар элге пайдасы тийген иштерди жасагандыктан кайрылган кардарлар көп. Айылга жардам болсун деп, ошо айылга эмне керектүү деп ойлонуп, элге кандай жардам берсек деп анан ушуну ачканбыз, кичинекей комнатаны ачып, ушундай уюштуруп койгонбуз. Элдердин керегине жарап атат. Мындан сырткары каарман ушундай зымдарды токуу менен дагы алектенет. Келечекте чакан ишкана ачуу бул үй бүлөнүн башкы кыялы. Анткени элге керектүү зарыл болгон буюм тайымдарды айыл жеринде өндүрүп, жумуш орундарын түзүү менен жашоону жакшыртууга мыкты шарт түзүүгө болооруна ынанышты. Жипара Насырова, Нурсултан Болотбеков, Нарын жаңылыктары.